Саламатсызбы, дүйнө жана чөлкөмдө болгон орунту окуялары менен тааныштырып, Азаттыктын студиясында Элиза Кененбаева. АКШ-нын федералдык иликтөө бюросу Клинтонго айып такпайт. Бул тууралуу бюронун башчысы Джеймс Коми 6 ноябрда Конгресске маалымдады. Ал демократиялык партиядан президенттикке талапкер Хиллари Клинтонду жеке электрондук почтаны колдонгону үчүн күнөөлөөгө болбой турганын билдирди. Республикачылар партиясынан талапкер Дональд Трамп Детройттогу митингде атаандашы Хиллари Клинтонду бузулган система коргоп калды деп билдирди. Джеймс Коми 28 октябрда Конгресске жазган катында Хиллари Клинтондун жаңы электрондук каттары табылганына байланыштуу июль айында токтотулган иликтөө кайра башталганын маалымдаган. Бул президенттик шайлоого аз калганда ар кандай цензураларды жараткан. Клинтондун шайлоо штабынын өкүлү Дженнифер Палмиери бул жаңылык аларды шыктандырганын айтты. Биз федералдык бюронун башчысы Коминин катын көрдүк. Ал июлда кабыл алынган чечимдерди дагы бир ирет бекемдегени жана бул маселе чечилгени бизди кубандырды. Ал эми Филадельфияда жыйынтыктала турган үгүт өнөктүгүнө Клинтондордун үй-бүлөсүнөн башка президент менен биринчи айым, ошондой эле музыкант Брюс Спрингстон да катышат. Клинтонду буга чейин Бейонсе, Кэти Перри баштаган бир катар ырчы музыканттар колдоп ага добуш берүүгө үндөп келишкен. АКШ-да президенттик шайлоо 8 ноябрда өтөт. Кытайдын бийликтери дүйшөмбүдө Гонконг парламентиндеги көз карансыздыкты колдогон 2 депутаттын мандатын жойгон чечим кабыл алды. Кытай элдик конгрессиндеги тийиштүү комитет Гонконгдун баш мыйзамына түшүндүрмөнү ушундай өңүттө жактырды. Ага ылайык Бээжин Гонконг автономиясынын саясатына керектүү учурда кийлигише алат. Ошону менен бирге Бээжин Гонконг парламентине жаңы шайланган Ю Хуэй Джен менен Лянь Жуэнхэнди депутаттык мандаттан ажыратып, жергиликтүү соттун чечимин күткөн жок. Эки депутат ант берүү маалында текст өзгөртүп, Гонконг бул Кытай эмес деген сөздөрдү кошуп айтышкан. Жекшембиде Гонконгдун миңдеген жашоочулары Бээжиндин чечимине каршы акцияга чыгышты. Алардын көбү 2014 жылдагы митингдердин символу болгон кол чатырларды көтөрүп турушту. Мен албетте Ю Хуэнчэн менен Лян Жунхэндин бул аракеттерин колдобойм. Бирок Гонконгдун негизги мыйзамына кийлигишүү да бул жакшы чечим эмес. Бээжин Гонконгдун жашоосуна одоно кийлигишүү үчүн мыйзам менен ойноп жатат. Бул менин кыжырымды келтирет. Бул иретте тынч башталган митинг аягында полиция менен кагылышууларга алып келди. Полиция демонстранттарга каршы көздөн жаш чыгарчу газ чачты. 1842 жылдан бери Британиянын колониясы болуп келген Гонконг 1997 жылы Кытайдын башкаруусуна өзгөчө укуктары бар демократия жана эркиндиктер кепилденген атайын район катары өткөрүлүп берилген. Черногорияда жакында өткөн парламенттик шайлоо маалындагы төңкөрүш аракети артында орусиялык улутчулдар турган. Бул тууралуу башкы прокурор Милевое Катнич 6 ноябрда билдирди. Анын айтымында тергөө парламентке кол салуу жана Подгорица шаарында баш аламандык уюштурууну пландаган кылмыштуу топту Орусиядан келген улутчулдар жетектегенин аныктады. 16 октябрдагы шайлоодо Черногориянын жана Сербиянын 20 жарандары камалган. Арасында Сербиянын атайын полиция күчтөрүнүн мурдагы жетекчиси да бар. Алар премьер-министр Мила Жукановичти кармап же өлтүрүп, ошондой эле парламент имаратына чабуул коюу менен төңкөрүш жасоого аракеттенишкен деп айыпталышкан. Ошондой эле расмий Белград Орусиянын агенттери делген бир нече адамды депортациялаган. Алар Жукановичтин кыймыл аракетине коңшу Сербиядан байкоо салып турушкан. Кремль бул окуяларга кандайдыр бир тиешеси бардыгын четке каккан. Черногория бийликтери төңкөрүш аракетин өлкөнүн НАТОго кошулуу мүдөөсүнө байланыштырышууда. Премьер Жуканович НАТОго кошулуу протоколуна быйыл майда кол койгон. Алтапта Болгарияда өткөн президенттик шайлоодо орусиячыл социалист алдыга чыкты. Жекшембиде өткөн добуш берүүнүн алдын ала жыйынтыктарына караганда оппозициядагы Болгария социалисттик партиясынын талапкери Румен Радев 24,9% добуш топтоп алдыга чыкты. Парламенттин спикери бийликтеги жарандар Болгариянын Европачыл өнүгүүсү үчүн партиясынын талапкери Цецка Цачева 22,3% добуш менен экинчи орунда. Буга чейин экзит полдор Цачеванын жеңишин болгоп жатышкан. Талапкерлердин бири да талап кылынган 50% добуш жыйнай албаса, шайлоонун экинчи айлампасы 13 ноябрда өтөт. Ал эми биринчи айлампанын соңку жыйынтыктары шейшембиде маалым болот. Румен Радев Орусия менен тыгыз мамилени жактап, Украинанын чыгышындагы куралдуу жаңжалга аралашканы үчүн Москвага Евро биримдик тарабынан киргизилген санкциялардын алынышын талап кылып келет.
Ташкентте Өзбекстандын эл акыны Абдулла Арипов акыркы сапарга узаттуу зыйнатына даярдык көрүлүүдө. Өлкөнүн тышкы иштер министрлиги кабарлагандай, Ариповдун сөөгү башкаладагы Чыгатай көрүстөнүнө коюлат. Өзбекстандын эл акыны мамлекеттик гимндин автору Абдулла Арипов 5 ноябрда 75 жашында АКШнын Хьюстон шаарында көз жумган. Ал акыркы бир нече айдан бери ден соолугуна байланыштуу Кошмо Штаттарда кызыныкында дарыланып жүргөн. Ташкентте учурда Арипов жашаган көчөлөр тазаланып, боёлуп, сырдалып жатканын Өзбекстандык журналист Абдурахман Ташанов азаттыктын өзбек кызматына кабарлады. Таңерте Ариповдун үйүнө шаар мэри баш болгон бир катар аткаминерлер барып көз көрсөтүп чыгышты. Абдулла Арипов азыркы замандагы өзбек поэзиясынын эң көрүнүктүү өкүлдөрүнүн бири. Совет маалында да кийин да бийлик анын чыгармачылыгын жогору баалаган. Мына ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтта дагы бар. Дарыга азаттык чекит орг, ошондой эле биздин видеолорду бардык социалдык тармактардан, YouTube, Facebook'тан көрсөңүз болот. Ал жактардан Кыргыз азаттык уналгысы же азаттык медиа деген аталышта издеңиз. Саламатта калыңыз.